Бишкек милиция. Алабыз, 2486га тез келиң. Өлтүрүп атат силерди. 2486, Ынтымак. Ынтымак, 2486, э? 2025-жылдын 3-октябрь күнү түнкү саат 3:28 чамасында 102 кызматына Бишкек шаарынын Ленин районунун Ак Ордо 3 жаңы конушунун Ынтымак көчөсүндө жайгашкан үйлөрдүн биринде белгисиз эркек киши үйгө кирип, үй ээсине жана анын эжесине бычак менен жаракат келтиргендиги тууралуу маалымат келип түшкөн. Андан кийин шаар боюнча перехват планы жарыяланган. Окуя болгон жерге дароо барган тергөө ыкчам тобу 1991-жылы туулган эркек кишинин жана 1987-жылы туулган анын эжесинин жансыз денесин табышкан. Алардын денесинен көптөгөн бычакталган жарааттар аныкталып, үйдүн ичиндеги буюмдар көп төгүлгөн канга аралаш чачылып жаткан. Бул факт боюнча Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 122-беренеси боюнча кылмыш иши козголгон. Бул кылмыш иши Ички иштер министринин жеке көзөмөлүнө алынган. О, боты, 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 боты. Кана кылып бомба кылып. Ички иштер органдары жүргүзгөн тергөө жана ыкчам издөө иш чараларынын жүрүшүндө видео байкоо камераларынын көп сааттык видео материалдары изилденип, натыйжада кылмыш болгон жерден түн ичинде кетип жаткан жаш жигиттин сөлөкөтү аныкталган. Андан соң коопсуз өлкө системасынын жүзүн таануу ыкмасы менен кылмышка шектүүнүн өздүгү такталып, ал 2006-жылы туулган Ильясов Сапармурат Майрамбекович экени аныкталган. Бул маалымат милицияга анын кыймыл аракетин көзөмөлдөөгө мүмкүнчүлүк берген. 7-октябрда милиция кызматкерлери эки адам өлтүрүп, оор кылмышка шектелген Сапармуратты кармашкан. Сапармурат 2006-жылдын 17-апрелинде кадимки карапайым үй бүлөдө төрөлгөн. Жай мезгилинде Чолпон Ата шаарындагы жайкы эс алуу жайларынын биринде убактылуу тейлөөчү кызматкер болуп иштеген. Бирок 27-сентябрда жумуштан бошотулуп, 3 күндөн кийин Бишкекке көчүп келген. 30-сентябрда үйүнөн буюм тайымдарын алып чыгып, Гагарин көчөсүндөгү 16-даректе жайгашкан Нью Хостел аттуу мейманканага жайгашкан. Жумушсуз жана акчасыз калган Сапармурат 2 күндүн ичинде топтогон акчасын коротуп, материалдык кыйынчылыкка туш болгон. Ушундан улам ал борбордогу жаңы конуштардын биринде уурулук кылуу планын түзө баштаган. 2-октябрда Сапармурат Орто Сай базарына барып, эки башка сатуучудан эки даана ашкана бычагын сатып алган. Ошондой эле курулуш кол каптарын да алган. Жатаканага кайтып келип, кеч киргенди күтө баштаган. Ошентип ал кара түстөгү ак сызыктуу бомбер курткасын, кара спорттук шымын жана боз кроссовкасын кийип, барсеткасын астына алып чыккан. Барсеткасынын ичинде кол кап, бычактар жана ак түстөгү кепкасы болгон. Андан соң маршруттук такси менен Ак Ордо 3 жаңы конушуна жол тарткан. Саат 18:44тө ал Ак Ордо 3 конушундагы Барчын көчөсүндө жайгашкан Неман Фарм дарыканасына кирип, эки медициналык бет кап сатып алган. Бул кылмышка даярдыктын дагы бир элементи болгон. Кечкисин көчөлөрдө айланып жүрүп, уурулукка ылайыктуу үй издей баштаган. Белгилеп кетчү жагдай, кылмышкердин кепкасы ак түстө болгону анык болуп турат. Бирок кылмыш болгондон кийин ак кепка жана маркумдун ич кийими канга малынып, кызыл түстөй көрүнүп калган. Көзүнө конуштун четиндеги жаңы курулган эки кабаттуу үй түшкөн. Болжоп коюп, Сапармурат дагы башка үйлөрдү карап, кыдырып жүргөн. 3-октябрга караган түнү саат 3:00гө жакын ал болжоп койгон үйгө уурулукка кирүүнү чечкен. Бийик дубалдын жанындагы кум блокторду колдонуп, короого кирип, андан соң ачылып калган ашкана эшигинен үйгө өтүп кирген. Анын баскан изи угулбашы үчүн бут кийимин чечип койгон. Медициналык бет кап кийип, колуна бычак кармап, ал холго өтүп барганда үй ээси, аялы жана үч баласы уктап жатканын көргөн. Үйдү тинтип жаткан учурда үй ээси ойгонуп кетип,. Алардын ортосунда мушташ чыккан. Ызы чуудан аял менен балдар да ойгонуп, үйдүн жарыгы күйгөн. Паникага түшкөн Сапармурат үй ээсине туш келди бычак менен сокку жасаган. Эксперттер 18 жолу бычак сайылган деп эсептешкен. Кармаш учурунда маркум анын бет каптарын жулуп алган. Бакырык, ызы чуудан чоочуп, экинчи кабаттан түшүп келген үй ээсинин эжеси да кылмышкерди токтотууга аракеттенген. Ал дагы кылмышкердин жүзүн көрүп калганына байланыштуу кылмышкер 11 жолу бычак сайганга үлгүргөн. Ошол маалда үй ээсинин аялы үч баласы менен терезеден качып чыгып кеткенин көрүп, абалы оор экенин түшүнгөн кылмышкер үйдөн качууну чечкен. Сырткы видео байкоо камераларынын жазууларына ылайык, Сапармурат каргашалуу окуядан кийин дароо түнкү саат 3дөр чамасында шектүү үйдүн короосунун дубалынан ашып качып кеткен. Ал бир нече коңшу үйлөрдүн короолорун кесип өтүп, жолдо үй ээси менен жубайына таандык эки уюлдук телефонду курулуш таштандыларынын арасына катып коюуга үлгүргөн. Ошондой эле жолдон ал суу колонкасын көрүп, беттериндеги кандын тактарын жууну чечкен. Андан кийин анын бетинде кандын тактары жок экенине ынануу үчүн өзүн сүрөткө тарткан. Кийинки 20 мүнөттүн ичинде ал белгисиз багытта ылдам темп менен басып, ачык талаага чыккан. Андан ары 4төн 33 мүнөт өткөндө адашып калганын түшүнүп, тегерек четти байкоо үчүн Сапармурат уюлдук телефонун күйгүзгөн. Телефондун геолокациясынын жардамы менен багытын аныктап, Ала Тоо 3 жаңы конушун көздөй жөнөгөн. Саат 6дан 14 мүнөт өткөндө ал Яндекс тиркемеси аркылуу Эркин Тоо 9 дареги боюнча таксиге буйрутма кылган. Акыркы бара турган жери катары Нью Хостел мейманканасынын дареги көрсөтүлгөн. Бул окуя боюнча буйрутма алган такси айдоочусу дагы Сапармуратты таанып, кийип жүргөн кийиминин кир экенин тастыктап берген. Жагдай боюнча кайсыл жерден кандай көрдүңүз жана кайсыл эс тутумуңузда калып, жаттап калганыңызды айтып бериңизчи. Могул чекеде турган бала. Кайсыл номерде? Үчүнчү номер. Колуңузду көрсөтсөңүз. Үчүнчү номерде. Үчүнчү. 3-октябрь күнү. Саат канчаларда? Саат 6дан 20 мүнөт өткөндө болот. Мен эртең менен жумушка чыккам, анан заказ түштү Эркин Тоо көчөсүнө. Жеттим, бул бала чыкты. Мен баягы машинамды айдап барганда жарык бердим го, ошондо бул баланы көрдүм. Мындай булганыч, ылай сыяктуу болуп көрүндү мага. Артка бердим, бул келип отурду артыма. Болду, ошо менен эле айдадым. Кайсы жерге таштадыңыз? Гагаринага айдап бардым. Кайсы жерге? Эмеге, Бакаева. Ошо оң тарапка бурулдум, ошол жерден түшүп токтоткула деди, токтоттум. Саат таңкы 6:30да Ильясов Сапармурат мейманканага такси менен кайтып келген. Байкоо камераларынын жазууларына ылайык, ал жатаканага кирип, колуна бомбер курткасын салган кара пакет кармап алган. Ошондой эле видео байкоодо болжол менен каза болгон адам менен кармашуудан кийин кылмышкердин аксап басып калганы байкалган. 2 күн бою Ильясов Сапармурат мейманканада эч нерседен кабары жок болуп, жаңылыктарды кылдат иликтеп, эки адамдын өмүрүн алган кылмыш тууралуу кабар табууга аракет кылган. Ошондой эле Чат GPT тиркемесинен ар түрдүү суроо талаптарга жооп издеген. Ушул эле күндөрү Сапармураттын досторунун бири аны жалпыга маалымдоо каражаттарына жарыяланган сүрөттөрүнөн таанып, анын коркунучтуу кылмышка тиешеси бар жогуна кызыккан. Бирок шектүү так жооп берүүдөн качууга аракет кылып, чалууларына дагы жооп берген эмес. 6-октябрь күнү түштөн кийин ата мекендик жалпыга маалымдоо каражаттарына багыттама жарыялангандан кийин Сапармурат Ильясов Бишкектен чыгып, Каракол шаарына багыт алуу чечимин кабыл алган. Кетердин алдында ал кылмыш болгон күнү кийген кийимдерин Островский көчөсүндө жайгашкан таштанды челекке ыргытып жиберген. Кийинчерээк ыкчам кызматкерлер Сапармураттын кара курткасын таштандыдан жергиликтүү селсаяк алып кеткенин аныкташкан. Куртканы кароо жүргүзгөн кезде кандын тактары аныкталып, экспертизанын корутундусунун негизинде маркумдун каны экени далилденди. Коопсуз өлкө системасынын камераларынын жазууларына ылайык, ошол эле күнү шектүү автобекетке келип, коомдук транспорт менен Ысык Көл облусунун аймагына кеткен. Каракол шаарына келген Сапармурат жергиликтүү компьютердик клубдардын биринде түнөгөн. 7-октябрда эртең менен ал борборго кайтып келүүнү чечкен. Бишкекке бараткан Сапармурат кылмыш куралдарынан кутулууну чечип, бычактарды Боом капчыгайындагы «Жибек жолу» кафесинин дааратканасынын жанына каткан. Саат 14:16да Коопсуз өлкө системасынын видеокамерасы Сапармуратты Бишкекке киргенде автобекеттин аймагында каттаган. Андан соң ал ата энесинин үйүнө барган учурда Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин кызматкерлери тарабынан кармалган. Тергөө амалдарын жүргүзүү учурунда Сапармурат Ильясов жасаган кылмышын толугу менен айтып берип, эки адамды өлтүрүүнүн жагдайларын тастыктап, далил заттарын кайсы жакка таштап каткан жерлерин милиция кызматкерлерине толугу менен жактоочусунун катышуусунда көрсөтүп берди. Что октября я выехал из Бишкека в Каракол. Шектүү адамдын жасаган кылмыштан кийинки аракеттерин чагылдыруу максатында жүргүзүлгөн тергөө эксперименттеринен кийин Каракол шаарынан кайтып келе жаткан учурда Сапармурат Ильясов ажатканага барууну өтүнгөн. Ошол учурда аны коштоп жүргөн милиция кызматкери өз колунан кишенди чечип, кылмышкердин экинчи колуна бекитип, ажатканага жиберген. Учурдан пайдаланып, ал ажатканага бармыш болуп, тала аралап качкан. Коштоп жүргөн милиция кызматкерлери шектүүнү качырбоо максатында Кыргыз Республикасынын укук коргоо органдарында кызмат өтөө жөнүндөгү мыйзамынын 45-, 46-беренелерине ылайык табелдик куралды колдонууга мажбур болушкан. Эгерде кылмышкер качып кетүүгө үлгүрсө, өтө оор кылмыштарды кайталап жасоо менен коомго коркунуч жаратмак.